Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес болбондар, амансыздарбы? Биз сиздерге Ноокаттан салам айтабыз, чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районуна караштуу Кызыл Аскер айылынан сиздерге салам айтабыз. Кызыл Аскерден кунан Кубанычтан сатылат экен, сиздерге маалыматын жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, кандай кунан болду, Кубаныч маалыматты берет. Кубаныч, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыздар? Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Кунанды сатууга койдуң буюрса. Ооба. Кунан дедиң, э, муну? Кунан жазга пышты. Жазга бышты. Таза өзүбүздүн жылкылардан. Кол бала жылкыларданбы, местный? Местный. Токтотчу, мындай жакын ыртырып эми жакындан тиштерин тартайлы. Кабак каш кашкалары жайында экен, э, сыны сүрөт экен жаныбар. Астын сүргөн, астын сүргөн. Азыр мына кармашып койсоң кичине чекен, кулдун тиштери турат. Онун астыңкы тиштерин бузган. Алдын бузуп тур, э, астына. Жазга үч. Жазга үч. Үч. Кечирээк кулун өзү. Кечкиби? Үч туяк ак экен, көрүп турасыздар. Сорун мына жамбаш көкүрөктөрүн көрүңүздөр, жакса байланышасыздар, энчиге жакшы, жоон жолпу. Алам десем. Бул эми, Кубаныч, азобу же минилгенби? Минилген, азмаз. Минилгенби? Өзү эми көрүнүп турат. Айланып эле турган. Айланып, жок, айланып, ошондон туруп калгандан сатылып атат. Туруп калган, акча керек, сатылып атат азыр. Ушундай жакын кармап тургун эми, мындай төрт казыгын тартып коелу. Төрт казык. Таза. Төрт казык, ишик эмелери жок, а така кагылып тур, э, така бар экен, ишик эмелери жок. Ден соолугуна жооп бересиң, жеп ичиши буюрса териде турат, э. Бою канча чыгып калат эми? Бою мындай кылып айтайык. 55 плюс. 55тин үстү. 55тин үстү. Ошондо местный болсо кара байыр эле болот, а, кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Мына көрүңүздөр. Ким энчик алса, күйбөйт. Кулунунан бери өзүңдөбү эми бул? Ооба, кулунан бери өзүмдө карайм. Өзүң бейим балдар, бээлердин балдары дедің, э? Булго жоош мындай корс эме эмеспи, жаман өнөрлөрү жокпу? Үстүнө чыгып дагы бир көрсөтүп коесуңбу мында? Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар, мындай минилип даяр экен. Кубаныч, эми буга тарбияны бериш керек экен да. Ооба, кам минги тай көп туруп калды. Этинде эле турат. Ким энчи кылса эми күйбөйт. Энчи боп нерсе дегин, э. Энчи. Өзү жоон жолуп экен, э, мына көкүрөк жамбаш чоң аттардай эле го жаныбар. Ошол кара байыр менен дагы аргындашканан болуш керек. Биз эми кулунду алганбыз да буну. Кулундабы? Так, ошондо көкүрөктөрүн дагы тартып коелу эми. Көкүрөктөрүнү, мына кабак кашыны көрүңүздөр. Жакындан алып көрсөтсөк. Жеп ичиши жакшы дедің, э? Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиң буюрса. Үстүлөрү да толуп тур жаныбар, э. Мына туяктарын көрүңүздөр, көңүлүңүздөргө туура келсе байланышасыздар. Кубаныч, канча баа коесуң эми? 220 000. 220 000 сом. Аз кеми бар. Кеми болот. Мынакей, туугандар, бизден алыстабаңыздар. Эми номерлерин айтып өтөбүз. 220 000 сом деп айтылды баасы. Эми номерлерин айтып өтсөк, туугандар, кунанды көрдүңүздөр, жаккан болсо экранда көрүп турган же ооз эки дагы айтып өтсөк. 703 менен. +996 703 менен. 52. 52. 19. 19. 66. 66 номери менен байланышып беребиз. Экинчи номери болсо 773 менен. 32. 32. 22 90. 22 90. WhatsApp кайсынысында эми? WhatsApp ошо 90до. WhatsApp 90до. Экранга жазып калтырдык, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар. Жакшы энчиге өсүрүүбүз дегендер ала бересиздер, туугандар.